Ассалому алейкумдер. Мынакей, биз «Ата Атака» долбоору, социалдык долбоору алкагында бизнес ассоциация ЖИА менен «Элим барсын» коомдук кайрымдуулук фонду буга чейин ошо мынакей биздин ошо мед кызматкерлерге костюмдарды алып берүү боюнча долбоор баштадык элек. Буюрса, мынакей, бүгүн 25-апрель 2020-жылы келди Кыргызстанга. Буюрса, баарын сорттодук. Мынакей, бул жакта очки, форма керек. Азыр саат 11де буюрса барып, даректүү тапшырып, акт прием передача менен тапшырып беребиз. Ушул долбоорду колдоп берген жалпы Кыргызстандын биздин ушул ишкерлерибизге, ЖИА мүчөлөрүнүн ишкерлерине, айтор мекендештердин баардыгына терең ыраазычылык билдиребиз. Бар болуңуздар, аман болуңуздар, кирип келген ыйык Рамазан айыңыздар маарик болсун, оорубаңыздар. Ушул Рамазан айына туш болуп отурат. Буюрса, ушул Рамазан айында буюрса азыр барып тапшырып, акт прием передача менен баардыгын тапшырабыз. Баса белгилеп кетчү нерсе, бул формалардын өзгөчөлүгү атайын стандарт.